Демек, дағы бір мықты бой Хаби Аскарбек ұлы менен қалыс Ханатовтың ортосындағы қармаш мықты өзгөчө беттеш болоту бишине туралы кансидагы спортчулар өзлөрүн мықты жагынан көрсөтүүгө даяр. Азырынча ушул Калыс Канатовтун оңдалындагы карам ушул тартылган лентада козбу жолсо байламдык козбаны көрүп анын бир кандайдыр бир жаракаты болушу мүмкүн деген дагы божомолдор бар. Бирок ага карабастан ал өзүнүн азыркы ушул ички лоу-кик менен Хаби Аскарбек улун кетенчикте алды. 71 килограммга чейинки салмак чембирдик жана спортчулардын эми биз аракеттерин көрөбүз. Калыс Канатов көк курчтан чыккан спортчу 21 жашта, бойунун узундугу 174 сантиметр, салмагы 70 килограмм 800 грамм. Веб селекшн 13-14 ушул турнирлеринин жеңүүчүсү, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Вале Тудо боюнча дагы чемпиону. ММА боюнча соңку убакта машыгып жүрөт, буга чейин профессионалдык рингде 5 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе бир ирет жеңилүү ызасын тарткан Калыс Канатов Жолборс Тим клубунун машыктуучусу, өкүлү машыктыруучусу Константин Кусенко. Ал айтор ушул ушул кайманаты мотиватор. Демек, мотиватор менен ушул таздар деген кайманатка ээ болгон Хаби Аскарбек улунун ортосундагы беттеш. Хаби 22 жашта Кыргызстандын ушул тай бокс боюнча жана чемпиону ошол. Андан сырткары Веф Профа 27 белдешинде жеңишке жете алган, буга чейин профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп анда жеңишти кармап алган Өмүрбек Бапыевтин Бапыев менен Аманбаев Шоланын ошол тарбиялануучусу болгон Хаби Аскарбек улу Лига спорттук клубунда машыгат. Демек, мотиватор менен таздардын ортосундагы кез келүү албетте бул эми ушул ар бир аракет, ар бир кармаш бул өзүнүн мыкты экенин дагы көрсөтө десек болот. Кантсе дагы ар бир аракет, ар бир айтор менимче ушул Хабинин таздар деген кайманаты бул эми анын ушул урусунан дагы болушу мүмкүн. Айтор биз эми кыргыздар ушул санжырага дагы көбүрөөк көңүл бөлгөн эл болгондон кийин ушул өзүнүн уруусун өзүнүн кайсыл урудан экенин дагы жаңырта жүрөйүн деген Хаби балким таздар деп чыгып алган божомолду айтып туралы. Албетте бул кезеги келсе, бир учур келсе аны дагы тактап өзүнөн сурап алабыз. Азырынча Калыс Канатов каршылашын тейкдаунга кетире алды. Ал эми Хаби Аскарбек улу анын колдорун байлап алууга дагы толугу менен жетишет. Спортчулардын ар биринин аракеттерин көрөбүз жана кандай аракеттерге бара алышат. Ар бир учурду, ар бир аракеттерди байкайбыз. Сөзсүз түрдө активдүүлүк керек. Кантсе дагы ар бир жолдонгон кубаттуу соку бул спортчулардын өзгөчө аракеттеринен дагы кабар берет. Жана эки спортчудун бири биринин көздөрүн албайт, жакын каралык соккуларды күтөт. Жооптук ошол аракеттерди көрүүгө дагы даяр. Жана айтор соккуга сокку менен жооп беришүүдө, тепкиге тепки менен жооп беришүүдө мыкты ушул жуптардын бир экен дагы байкап турууга болот. Кармаш дагы ушул көзгө толумдуу, эч кандай ушул күрөшкө басым жасап жерде бири бирин кайра колгон аракет жок. Экөөнүн ошол чыныгы баатырларча туруп алып өз аракеттерин көрүшүдө. Демек, аракеттерди байкап көрөбүз жана канчалык деңгээлде мыкты аракеттерди көрө алат Калыс Канатов. Өзүнүн ушул лоу киктери менен азыр Хаби Аскарбек улунун бир аз тынчыналат. Хаби Аскарбек улу 3 ирет бутуна кубаттуу сокку өткөрүп алгандан кийин
Кандай жоом берет? Демек түз соклар менен жооп берге умтулган, бирок бул жерден дагы калыс Каннатов. Өзүнүн жалгыз соккусу менен жооп берге жетчи алды. Демек аракеттер мыкты жана узун кроссдор бар. Ой-ой-ой, Азамат ушул түз сокку өткөттү. Андан кийин тейкдаун карып ушул каршылашын буттарын кармалтуу аракеттерди көрүүгө даяр. Демек жок. Жеңиш эмес. Уакыт бүткөн экен, демек биз мынтип эми жеңишке жеттиби деген дагы иши ойлору болуп кеткен, бирок андай болгон жок. Демек экинчи раунд мындан дагы кызык болот деп ишенебиз. Демек экинчи раундду өткөрүүгө спортчулар даяр жана алардын ар бир аракеттерин байкап көрөбүз. Калыс Канатов кези келсе буту менен да мыкты сокку жолдоого даяр экенин көрсөткүсү келет. Ал эми Хаби Аскарбегулунун аракеттери кандай болот, чооптук соккулар кандай болот, байкап көрөбүз. Эки мушкер тең жакын каралыкта чындыгында эле өзлөрүнүн мыкты экенин көрсөтүүгө умтулушат жана күрөшкө басым жасайбы бул жерде, же болбосо чындыгында эле өзлөрүнүн бардык тараптан мыкты экенин көрсөтүүгө толугу менен өз аракеттерин көрүп кое алышабы, байкап көрөбүз. Жакын каралык жана бири бирин ошол тизелери менен дагы тепкилүү болгон аракеттер бар. Хаби Аскарбек уулу кандай аракеттерди көрүп кое алат? Ар бир көрүлгөн аракет өзгөчө жана ишенимдүү болушу керек. Хаби Аскарбек уулунун азыркы көрүп жаткан аракеттеринин ар бирин байкап көрөбүз. Айтор экинчи бөлүк жана Хаби жалгыз кубаттуу соккусу менен каршылашын нокаутка кетүүнү көздөйт. Ал эми Калыс Канатов өзүн канчалык мыкты деңгээлде көрсөтө алат? Калыс Канатов албетте соккуларды мыкты жолдодот, бирок ошол эле учурда башты салып бир аз өзүнө ишенимсиз дагы кирип барга умтулат. Ишенимсиз түрдө керек Хаби Аскарбек уулу. Аракеттерди көрүүдө мыкты болууга дагы умтулат жана спортчулар беттештерди бардык тарабынан көрсөтүүгө дагы даяр. VF70 Pro Fight 29 белдештин алкагындагы кезгелүү Хаби Аскарбек уулу азыр каршылашын мынтип муунтуп туруп алгандан кийин өзүнүн бардык тараптан мыкты экенин дагы көрсөтүүгө умтулат. Демек Хаби Аскарбек уулу муунталган жок. Калыс Канатов анын үстүнө чыгып өзүнүн аракеттерин мыктылап көрө алабы? Байкап көрөбүз. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу сокку өзгөчө аракеттерден дагы
Тавар берет. Калыс Канатов азыр. Мышыл Хаби Асқарбекұлы мықты. Мұнтуал ғамбірағандан Хаби Асқарбекұлы шыққаннан кейін мүмінтеп. Өзінің қуатты соқыларын қашылашын артқы. Таранан жолды ойты. Мотиватор. Қандай ракеттерді көрілады белгісіз, бірақ таздар. Өзінің мұқты кен көрсеті көмтілады. Мұнтыға мүмкіншілік бар. Жана таздар мұнталауы. Таздардың мұнталауы байқап көріз. Демек бетті соңына шығады. Жана Хаби Асқарбекұлы. Мүнтеп қаршылашын мұнтып. Жеңіп алғаннан кейін өзінің қуанышына дағы, өзінің әрекеттеріне дағы, өзінің жеңісіне дағы мұшыл. Бардық тарауынан қуан тұрған. Учорро, демек біз әрбір әрекетті, әрбір жолдың қуатты соқыларды байқаймыз. Жана Хаби Асқарбекұлы шындығында әлі өзінің мықты көрсетті алды. Жана мысыл таздар деген егерді болжам ол біздікі тұр олсанда өзінің ұрысындағы атын мықтылап сақтап қалалдысек болады. А біз болса Қалыс Қанатовқа игілік қалайыз.